Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Eң акылдуу инсан ким? Албетте шариятыбызда, хадистерде акылдуу инсандын көптөгөн белгилери айтылган. Бүгүн биз Алла Тааланын пайгамбары Дауд алейхиссаламдын айткан осиятын эскертүү катары айтып кеткенди туура көрдүк. Дауд алейхиссалам айтат: мага Алла Таала Забур китебинде ушундай деп вахий кылган. Акылдуу инсан ар дайым үч нерсе менен алек болуш керек деп. Мындайча айтканда, кимде ким акылдуу болгусу келсе, ал ушул үч нерсе менен жашоосун өткөзсүн, ушул үч нерсеге жашоосун арнасын, ошол инсан иншалла акылдуу инсандардын катарына кошулат. Эң биринчиси тазаввуд лимаадин. Алла Таала менен жолуга турган күнү, Алланын астына бара турган күнгө азык топтосун дейт эң биринчи. Демек, Алланын астына баардыгыбыз барабыз. Акыретке Алла Таала менен баардыгыбыз жолугабыз. Но ошол жолугушууга азык топтосо бул дүйнөдө, бул акылдуу инсандын биринчи белгиси дейт. Кантип азык токтойбуз? Албетте жакшылык кылуу менен. Намаз, орозо, зекет, ошол азык мына. Эң акылдуу инсандын биринчи белгиси эмне экен? Тазаввуд лимаат. Бул Алла Таала менен жолуккан күнгө азык топтошулук дейт. Экинчи акылдуу инсандын белгиси, албетте бул жашоодо жашап атабыз. Ушул жашап жүргөндө ва маунатун лимаашин. Бул дүйнөдө жашап жатканда жашаш үчүн да бир мээнет кылсын ал адам. Бирөөнүкүн уурдап албастан, бирөөнү тартып албастан, бирөөнү зордоп, башкача кылбастан адал эмгек кылсын жашоосун. Мына бул да акылдуу инсандын белгиси. Демек, жашооңузда жумушуңуз болсо, адал эмгегиңиз болсо, ошо менен үй бүлөңүздү, бир туугандарыңызды, ата энеңизди багып атсаңыз, демек бул да акылдуу инсандын экинчи белгиси экен. Эми үчүнчү белгиси ва талабу лаззатин бихалалин. Албетте адам баласы чарчайт, башка нерсе болот, эс алганда, рахаттанганда халал жолду тандаса, адал жол менен эс алууну өткөрсө, адал жол менен өзүнүн ушул каалоосун бир кандыра турган болсо, мына ошол инсандын дагы акылдуу инсандын үчүнчү белгиси ушул дейт. Демек, кимде ким акылдуумун дей турган болсо, мен акылдуу болушум керек дей турган болсо, жашообузду карап көрөлү. Алла менен жолуга турган күнгө даярданып атасызбы? Бул биринчи белгиси. Жашооңузда кандай эмгек кыласыз, кандай жумуш иштейсиз, адалбы, арамбы? Бул экинчи белгиси. Үчүнчүсү, каалооңузду, мындайча айтканда, өзүңүздүн кумарыңызды кантип кандырасыз, адал мененби, арам мененби? Бул акылдуу инсандын үчүнчү белгиси дейт. Демек, ар бирибиз жашообузду карап көрөлү. Эгер чындап эле акыретке даярданып атсаңыз, адал эмгек кылып атсаңыз, өзүңүздүн каалооңузду, чарчаганыңызды бир адал жол менен кандырып аткан болсоңуз, демек сиз иншалла акылдуу инсандардын катарына кошуласыз. Мына Дауд алейхиссалам ушундай деп осиятка айткан экен. Алла Таала ар бирибизге амал кылганга мүмкүнчүлүк берген болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.